Рахмат, Дастан Арысбекович. Урматтуу коллегалар, мен да бул маселеге кошулуп оюмду айткым келди. Анткени бул жерде 5пи, 7%бы, кеп ада эмес, кеп регламенттин бузулганында болуп атты, менин түшүнүгүмдө. Ушул боюнча айтып кетсем, урматтуу төрага, урматтуу комитеттин төрагасы, комитеттин төрагалары, регламент бир эмес, 20, 30тап бузулду. Бул өнөкөт болуп калды. Мен буга чейин комитетте стенограмманы алып келем, кааласаңар. Комиссия түзүп туруп, регламенттин бузулуусун токтотуу боюнча маселени көтөрүп келем. Айыл өкмөттөрдү түз шайлоо жөнүндө мыйзамым биринчи окуудан өткөнүнө, жактырылганына 3,5 жыл болуп, 3 жылдан ашып кетти. Мен комитетте күн тартибине экинчи окууга киргизе бер деп айта берип, уже жададым. Баардык элге айтып коеюн, ушул жерден парламент парламент болбой калды. Кайсыл мыйзамды каалаганын киргизип, каалабаганын просто эле четке да какпай, күн тартибине киргизбей жатасыңар. Мына, өкмөттүн отчету боюнча, тиги башка маселелердин отчеттору боюнча, башкы прокурордун отчеттору боюнча мыйзам киргиздим эле. Канааттандырарлык эмес деген баа болсо, кетирүү жөнүндө комитеттен өткөн. Урматтуу төрага, жарым жыл болуп калды, күн тартибине кирбейт палатага. А эмне үчүн? Же бир депутаттын мыйзамы кирет, калганы кирбейби? Мына ушундай кош стандарттуулук көптөн бери биздин алтынчы чакырылышта келатат. Мына ошону, эгер кааласаңыздар, азыр комиссия түзөйүк. Мен өзүм эле бир 20, 30 фактыны билем регламент бузулганына. Мына бүгүн ошол уже көтөрүлүп атат, чатакка айланып атат. Биздин парламенттин сапаты ошодон кетип атат. Двойной стандарт кругом. Ошондуктан азыр мен, урматтуу төрага, сунуш киргизем. Ушул регламенттин бузулганы жөнүндө, бузгандар жөнүндө чара комиссия түзүүнү мен сунуш кылат. Азыр, урматтуу депутаттар, келгиле. Кааласа, табло берилди, каалагандай табло менен кетели, сурооңуздарды бериңиздер. Регламент эч, бул мыйзам долбоору боюнча регламент эч бузулган жок, бузулган жок. Баардыгы өзүнүн жолу менен кетти, жол менен кетти. Баардыгы өзү комитеттен каралган, мага келип түштү, каралды деген. Ошол эле депутаттар кол койду, каралып берди, чечим чыкты. Ошол комитетте өзүңүздөр да ошол жерде мүчөсүздөр. Анан кийин эми сүйлөгөндө да этияттап сүйлөйлү, бири бирибиздин дарегибизге сөз келтирбей. Урматтуу депутаттар, парламентте жакпайбы сиздерге? Эч ким кармаган жок сиздерди, анда эч ким кармаган жок. Антип эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Эч ким кармаган жок сиздерди. Урматтуу депутаттар.